Негизги маселе кечеги элдердин кыжырына тийген укук коргоочу Азиза Абдырасулова боюнча дагы көп кайрылуулар болуп атат да. Биз негизи конституцияга каршы ишти алып барып атабыз. 39-беренеде элдер өз нааразычылыгын чыгып айтканга укуктуу деп турат да. Бирок буга карабастан эле ушул нерсени биз кайра кайра алып барып, жаш карысына карабай, аялдарга карабастан ушул нерсеге барып атабыз да. Бул өтө жакшы нерсе эмес. Бир топ деген мына аялдарыбыз камалып отурат. Эч бир, мындайча айтканда, 30 жылда мындай нерсе болгон эмес да. Ушулардын баардыгын, сөз эркиндигин сактайлы, конституциянын негизинде иш алып барсак, жакшы болот эле. Болбосо Түркмөнстан конституциясын алып келип, кабыл алып берели дагы, ошого каратып ишти алып баралы. Мыйзам менен жашайлы же болбосо Түркмөнстандын мыйзамын алып келели.